Бул аккумулятор заряд кылган. Бул негизи арзан эле турат, 1500, 2000 турат. Ар бир устада болуш керек. Аккумулятор заряд кылат. Эми ушул аккумулятор заряд кылганда бул жагында канчалык ылдамдык менен заряд бериш жөнүндө, ал эми бул жакта вольт. Эч качан адашпагыла, көп зарядниктер 6 вольт, 12 вольт, 24 вольт болуп үч түрдүү заряд кылат. Ошондуктан силер качан зарядкага коюп атканда бул жерде бурамай 6 вольт, 12 вольт, 24 вольт, ошону 12 вольтко коюп, бул бурамайын самый минималкага коюп, бир эки кылып, анан бир аз заряд алгандан кийин анан беш алтыга көтөрүп койсо болот. Эмне үчүн дегенде, эгерде аккумуляторуңуздун абалы начар болсо, сиз өтө чоң высокий напряжение менен зарядкага койгон болсо, аккумулятор жарылып кетүү коркунучу бар. Ошондуктан акырын бир аз жандандырып алат. Аккумулятор өтө минималкага чейин заряды түшүп кеткенде, аккумулятор кайра бир аз жанданыш үчүн азырактан заряд бериш керек. Ошондой бул зарядникти иштеткенде ошондой, туугандар. Анан зарядник кандай гана болсо да боло берет. Зарядникти алып атканда мына 50 ампер деп турат, 60 ампер, 70 ампер, 30 ампер деп, ушул амперлер ар түрдүү болот. Ампер канчалык күчтүү болсо, ошончолук бат заряд кылат.